интернет желесиндеги сайттардан алынған акыркы маалыматтар менен сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда бүгін мен аны нурдөөлөт таштан уулу айтып саламатсыздар саламатсыздарбы көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот ал YouTube-та, facebook та және Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар Өзі өте капчыктуу бірок басқан жолу балчыктуу мамлекетке миллиондогон чыгымдарды келтирип коррупция иши менен кармалган кыргыз темир жолунун мурдагы директору канат абдикеримовдун ордуна василий дашков деген лөкүйгөн бир лөк адам дайындалган ал бул кызматка киришкен биринчи күндөн тартып ага карата айтылган сындар анын катыштыгы бар делген коррупциялык иштер боюнча айтылган маалыматтардын аягы жалпыга маалымдоо каражаттарында тыйыла элек бул адам 2006- жылдан бери аталган ишканада майлуу кызматтарда иштеп укмуш байган экен Қысқасы, өзі өтө қапшықтыу капчыктуу басқан менен баскан жолу балчыктуу экенин бешиктеги балага чейин билишет бийликке болсо ар дайым мына адамдар аба менен судай керек болып келет иши жүрбе қалғыр иттіке десе қырлып қалғыр қызы талақ десе деп жазат бағыт чекет kg сайты Б десе тө деген төрөбаев жогорку кеңештеги өнігі фракциясы шайлоо алдында берген убадаларынын ең көбүн атқарған фракция деп табылганын бақыт төрөбаев өзі айтып шықты анын айтымына қарағанда бир сайт сурамжылаган имиш мына сага чоң жомоқчу жомоқты ушундай башта олтурат Бұл БДС десе тө деген төрөбаев эки жылы шайлоо учурунда берген 130 отуз 56-сын атқарғанын уялбай айтты да қойды. Екінші орунда КСТП екен, бұл партия 103 үч 35-ін ғана гана аткарыптыр айтор төрөбаевдин мындай жомоғына ишенип олтурсаң төбө чашың тик тұрып кетет экен дегиэле мындай жомокко өзі ғана ишенбесе акыл бар адам эч эле азыр төрөбаев парламентке кайра депутат болуп келүү аракети менен көрүнгөндүн көзүн карап жандалбастап жүргөн чагы деп жазат багыт чекит кж сайты чүйдө төрт күн той болуп коноктор коронавирус жуктурган коронавирусту үй бүлө мүчөлөрүнө жугузган учурлар көбөйүүдө бул тууралуу саламаттык сактоо министри сабиржан абдикаримов билдирди анын айтымында массалык иш чараларды өткөрүүгө тыюу салынганы менен эл баш ийбей өткөрүп жатат москва районунда бир киши төрт күн бою кыз узатуу той өткөргөн эми ал жактан коронавирус чыгып жатат айрымдары кырдаалды билип туруп тобокелчиликке барып үй бүлөлүк иш чараларды өткөрүп жатышат ошондуктан коронавирустун очогу үй бүлө болууда балдар ооруп жатышат аны менен катар чоңдору дагы бар дейт сабиржан абдикаримов деп жазат факт чекит kg сайты өзгөчө абал режими кайрадан киргизилеби тилекке қаршы үшінте ұлана берсе қатал чараларды көру эпидемиологиялы қырдалды эске алуу менен чектөө чараларын киргизүү керек болот деп билдирди 22 экинчи июнда саламаттык сактоо министри сабиржан абдикаримов өкмөттүк онлайн брифингде Қырғыстанда өзгөчі авалда қайрадан киргизүү мүмкүнчүлүгү жөнүндө суроого жооп переп жатып Біз мониторинг жүргізіп жатабыз эгерде эпидемиологиялык кырдаал таталдашып кетсе анда аймақтарда чектөөлөр киргизилет биз айрым аймактарга чектөө киргизүүнү ошондой эле айрым объектилерди жаап салууну сунуш киргизишибиз мүмкүн деп билдирди саламаттык сактоо министри сабиржан абдикаримов коронавирустук инфекциянын жайылышы чектөө бишкекте дем алыш күндөрү коомдук транспортторго чектөө киргизилгенин эскертти деп жазат чындык медиа сайты азыркы учурда да көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу түз көрсөңүз болот ал үчүн юuтuбта фейсбукта жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар түркмөн президенти назарбаевге колдоо көрсөтүүгө даяр экенин билдирди түркмөнистан президенти Гурбангулу Бердымухамедов казакстандын мурдагы президенти нурсултан назарбаевге кат жөнөтүп тез арада сакайып кетишин каалады кыйын учурда сизди бардык жактан колдоого жана керек болсо жардам берүүгө даяр экенимди билдирем деп жазылган катта казакстандын мурдагы президенти жетимиш тогуз жаштагы нурсултан назарбаев өткөн аптада коронавирус жуктуруп алганы белгилүү болгон расмий маалыматка караганда ал обочолонуу режимине өтүп аралыктан иштеп жатат анын алдында казакстандын саламаттык сактоо министри элжан биртановдан коронавирус табылып мындан улам казак премьер министри аскар мамин баштаган бир нече өкмөт өкүлү карантинге чыккан ирландиялык аял капчыгында бир жума бою ири суммадагы акча жүргөнүн билген эмес ирландиянын керри округунун жашоочусу бир жума бою капчыгында ири утушка ээ болгон лотерея билетин унутуп койгон бул тууралуу ipi сайты жазып чыкты ирландиялыктардын айтымында алардын үй бүлөсү бат баттан лотерея билеттерин сатып алышат алар он сегизинчи апрелде өткөн оюндун жыйынтыгын кимдир бирөө чоң джекпотту утканын угушкан бирок оғалардың билети жеңүүчү болот деп ойлошкон емес. Бір нече күндөн кейін мен кийинки ойынға билетімде қарап жатып сумкамда ұнытылған дағы бір лотерея білетін байқадым. ошондо мен аны текшерүүнү ұнытып калганымды эстедим дейт аял ал болжол менен 10 миллион евронун ээси болып калгандыгын билгенде таң калган бул округтагы эң ири жеңиш жеңүүчүнүн айтымында ал қуаныштан бөлмөдө секирип баштаган мен сумкамда бир жума бою ушунча байлык алып жүргөнүм кызыктуу болду дейт ал коронавирус пандемиясынан улам үй бүлө утушка жетүү үчүн эки ай күтүүгө аргасыз болду ушул жумада алар лотерея борборуна келишкен жеңүүчүлөр акчаны кантип сарптоону чече электиги айтылат деп жазат кадам медиа сайтында оозуңа карап сүйлө тумшугуңду жарып салам милициянын кызматкери айдоочуну аеосуз жемеледи милиция кызматкери менен айдоочунун ортосунда болгон окуя боюнча тергөө иши башталат бул тууралуу чүй областтар жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгы турмуш чекит кейжиге билдирди айдоочунун айтымында окуя жыйырма экинчи июнь күнү болжол менен саат сегиздер чамасында болгон токмокто жумушуна бараткан жолдо кардарлар тосуп калганын сала кетүү үчүн токтоп калган эки милиционердин тең автоунаасы жок болчу Өздерін таныштырбай эле мені ал жерден түшүндүрүүсүз кубалап башташты эмне болгонун түшүндүрүп берулерін өтүнгөндө эч укпастан агрессивдүүлүк менен ал жерден кетишимди талап қылышты. мен автоунаама отырып өзүмчө урушканымды ал өзіне кабыл алып Оғы бетер агрессивдүү мамиле жаса баштады дейт ал деп жазат турмуs чекит kg сайты курулуш компаниялары курулуш жүргүзүү маданиятын билбей жатат бұл туралы бишкек шаарынын вице мэри уланбек Азығалиев билдирди эске салсак жакын арада абдырахманов көчөсүндө түтүктү орнотууда арык казылып анын кесепетинен көп жылдык бак дарактардын тамырлары жабыркаган учурда алар авариялык абалда маалым болгондой бул жерге арык казууга бишкек жашылдандыруу муниципиалдык ишканасы уруксат берген эмес вице мэрдин айтымында курулушту жүргүзүүдө эрежелерди одоно бузган тарапка мыйзам чегинде чаралар көрүлө тургандыгы айтылат деп жазат элдик медиа сайтында Әлемі жетінші каналдың қаварчысы тарауынан тарабынан бетқапсыз сүрет көтішкен өкмөт мүчілері айып пул төлөйт материал facebook жауызға жүктөліп талқу алынды алдыда аталған материалды көріп аға қарата жазылған пикирлер менен таңыштырауыз өлкө башчысы эпидемиологиялык кырдаал боюнча чакан курамды чогултуп жыйын өткөрдү бир катар мамлекеттик органдардын катышуусунда өткөн жыйында президент сооронбай жээнбеков кырдаалды көзөмөлдө қармап, анын курчушуна жол бербөө зарылдыгын белгілеп, бұл боюнча жергиликтүү бийликтин жоопкерчилиги чоң экендиги айтылды облустар жетекчилери райондун акимдери шаарлардын мэрлери кырдаал үчүн жеке жоопкерчилигиңерди дагы бир баса белгилейм кетелден келіп, 14 күнге карантинге обсервация алынғанда қату көземелді болсын. себеби қоғымшылықта ушул сырттан келгендер эле жугузбаса қайдан жугуп жатат деген сөз арбын сооронбай жээнбеков республикалық штабка саламаттықты сактоо министрлигине облус жетекчилигине район акимдерине жана мэрлерге илдет менен күрөшүү темпин мурдагыдан да күчөтүү талабын койду мындан сырткары жарандарды жоопкерчиликке чакырып алардын айрымдары чындыққа дал келбеген маалыматтарды таркатып медиктердин күнү түнү кылган эмгегин жокко чыгарып жатканын белгиледи айрым жарандарыбыз коомго терс чындыкка дал келбеген маалыматтарды таркатып медицина кызматкерлеринин ишин жоққа шығаруға аракет кылып жатышат бул илдет жоқ. ал саясат деген адамдардағы бар Бұл илдет бар ал жок эмес мына дарыгерлерибиз кары жаш жарандарыбыз мына каза болууда мына бүгүн дүйнө жүзү бул илдет менен күрөшүп атат ошондуктан бул дүйнөлүк пандемия айланды мында саясат жасоонун кереги жок муну токтотуш керек ошондой эле мамлекет башчысы өкмөт мүчөлөрү менен өкмөт аппараты санитардык эпидемиологиялык ченемдерди бузуу менен сүрөткө түшүү фактысына өкүнүү менен көңүл бурду президент сооронбай жээнбеков медиктердин талаптарын бузгандардын баарына пул салууну талап кылды өкмөт мүчөлөрү топтолуп алып жүздөн ашык аппараттын кызматкерлери күзөттүн кызматкере токтолуп алып мына сүрөткө түштүңөр санитардык эрежелер сакталбай ал жерде бет қапсыз, мына сүрөтүңөр бүт өлкө бойынша тарқады. эми баардыгыңар айып пұл төлөшүңөр керек мен муну талап кылам барлығында эрежелер мыйзамдар барлығы бірдей болуш керек өкмөт мүчөлөрүнүн бул жоругу буга чейинки аткарылган иштердин баарын жууп кеткендей болду ансыз да вирустун бар экенине ишенбегендер өкмөт мүчөлөрүнүн бет капсыз жыш түшкөн сүрөтүн көргөн соң эрежелер менен талаптар карапайым калк үчүн эле туура деген ойго түрткөн эми чиновниктер өздөрү бизге эми пример болушу керек да мисалы үчүн маска тагынганда алар деле тагынып эме кылса болмок да анан биз ойлоп атабыз эми коронавирус барбы жокпу ар ким ар кандай ой болуп калды да өздөрү койгон мыйзам эмелерге өздөрү даг баш ийиш керек да ошондой да башкалар мисалы чоңдор өздері кийбей бизге мисалы маска кийгиле штраф деп атат анда өздөрү даг штраф төлөсүн кийбегендер биз эл ушуго каршыбыз мисалы ал туура эмес да бирок штраф төлөйбүз деди го дейм алар штраф төлөбөйт деле болсо керек да көрбөгөндөн кийин айтыш элден талап кылган болсо анда өздөрү да төлөш керек да бул сүрөт үчүн премьер министр кубатбек боронов түшүндүрмө берип элден кечирим сурады парламент жыйынына катышкандан кийин өкмөт үйүнө жумушка бардык андан кийин мурдагы премьер министрди узатуу үчүн сыртка чыгуубузду өтүнүштү коридордо өкмөт аппаратынын бир топ кызматкерлери туруптур алардын баары бет кап тагынып турушкан бизге сыртка чыгып сүрөткө түшүүнү сунуш кылышты сүрөткө түшүү маалында бизге бет каптарды чечип турууну өтүнүштү ошол учурда буга маани бербегениме өкүнүп жатам ошол учур акыркы алты ай ичиндеги баардык иштерибизге көлөкө түшүрдү албетте коомчулуктун катуу сынына кабылдык бул туура коопсуздук кеңеши өз сунуштарын берди жана биз төмөнкү чечимге келдик мыйзамга өзүмдөн тартып вице премьер министрлер аппарат жетекчиси жана мурдагы премьер министр айып пул төлөшөт аппараттын кызматкерлерине айыппул салынбайт анткени аларды иш учурунда бөлүм башчылары экс премьер министрди узатууга чакырышкан ошондуктан алар жазаланышпайт өкмөттүн аппаратынын кызматкерлери жумушта бет кап тагынып жүрүшөт деп ишендирип кетем Дағы бир жолу кечирим сурайм чакан құрамдағы коопсуздук кеңешинин жыйынтыгы менен бір қатар чечимдер кабыл алынды саламаттықты сақтау министрлигинин ишке тартылган мамлекеттик органдардың, бишкек жана ош мэрлеринин өкмөттүн аймақтардағы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүктөрүнүн коронавирус инфекциясынын жайылышына жол бербөө боюнча иштери жетишсиз деп табылды кыргыз Республикасының премьер министрине эпидемиологиялық кырдаалдын начарлашына жол бергендігі үчүн өкмөттүн облустардагы ыйгарым укуктуу өкілдерінің тартип жоопкерчилигин кароо сунушталды ошону менен бирге коронавирус инфекциясынын жайылышын алдын алууга багытталган баардык иш чараларды толук каржылоону камсыз кылуу зарылдыгы белгиленди мээрим ташыбекова улан нурманбетов жетинчи канал жумалык туура өлкө башчынын сөзү бийлик өкүлдөрү жергиликтүү атка минерлер өздөрү бет кап тагынып үлгү болуп көзөмөлдөп жаткандарга жакшы жагын көрсөтүп жергиликтүү калкка ден соолукка кам көрүү зарыл чек араны бекемдеп тажикстан кытай кайсы жерде вирус көп катталган ошол жерди кечиктирбей эртелеп көзөмөлдөө зарыл кыргыз элине базарда мекеме ишканада коомдук жайда болобу сактыкка кордук жок деп бет кап тагынып жүрүү зарыл андан көрө да карызды төлөйлү дебейсиңерби айып пулдан көрө уурулардын уурдагандарын ордуна койсун элдин ырыскысын төлөсүн мыйзам баарына бирдей карапайым элде эле сыга бербей бүгүн сіздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттағы кабарларым ушулар болды айтмакчы жетинчи каналдын ютубтагы фейсбуктагы жана Instagram-дағы баракчаларына да қатталуын унутпаңыздар Ескерте кетсем көрсет өздегі кеткен маалыматтар жетінші каналдың көз білдірбейді. Қайрадан қайрадан интернет челесіндегі жаңа малыматтар менен бөлүшкөнчө аман болыңыздар.